Мадина, канча жашыңдан бери ичек ырнатканды билесиң? 5 жашымдан бери. А буну кантип кырыш керек, ошол жөнүндө айтып кетчи. Буга ызык суудан эле куйганда эле өзү жыдыйт. Мына мындай болуп эле жыдыйт да. Карын кырганды мен деген 5 жашымда дагы үйрөнгөм. Ой, кечирип. Азыр карантинде ушундай шорпо ичиш керекпи? Ооба, конечно, ошондой шорполор пайдалуу да. Ооруганга да пайдалуу, чүчкүргөнгө, жөтөлгөнгө ызык ызыктан ичиш керек да. Карантинде козулардан союп жегиле, кыйналбай эле. Ошентип азыр муакта эттер бар, ошондо өлөм. Кыргызда жакшы сөз бар: «Эт этке, шорпо бетке» деп бекеринен айтылбаса керек деп ойлойм. Мына бат баттан кырыш керек, ар жагын жейин деп калдык. Бунун аты май чучук. Кээ бир шаардык кыздар мынтип атат да: «Я не хочу май, жебейм», — деп эле. Ооздоктонбой эле жеп эле. Мына май чучукту монтип мыяндан кармайт, мыянан мынтип, мынтип, мыянан кармайт, мына ошентип атат. Ар бир кыргыз ичек карынды артканды билиш керек. Мен кыргыз болуп, кыргыз кызы өлгөндү билем. Мына азыр эле мына менин байкем куйкалап берди. Мына ушундай куйкаланган башты сууга малып малып туруп, сетка менен кырганда таза болот да. Бул деген багалан козунун башы. Буну негизи эркектер жейт, бирок бул тилди негизи кыздар жейт. Мачы болсун деп мына кыздар муну таңдайды жейт. Тилди кыздар жакшы көрөт, бирок қыздар бул тилди көп жей бербегиле, тилге алып кетет. Достор, мына мен жөргөм жазып атам. Жөргөмдү мынтип, бияка мынтип, мына мынтип. Көрдүңүздөр, э? Мына монтип, монтип, монтип узунунан кетели. Мына бияк бүттү.